Урматтуу достор, машиненин ичин тартып жөнөткүлөчү кандай экен көрөлү дегендер болуп атат. Биздин машиненин салону Mercedes Actros 2021-жылкы февраль айында чыккан экен. Биздин машинада кнопка менен жүрөт атак. Кеттик. Машина оталды. Мониторлор полностью сенсорный. Навигация, печка, мешка, топка. Бүт бары монитордон көрсөтөт машиненин. Анан мунун өзгөчөрөөк жери мен биринчи жолу көрдүм бул жакка келип. Күзгүсү кадимки эле задний вид күзгү камера менен мунуку күзгүсү ичинде турат, камера сыртта турат, көрсөтөт. Объектти чоңойтуп, кичирейтип. Сол жагында да, оң жагында да ушундай күзгү турат. Салондун ичинде. Андан сырткары биз жумушта колдонгон буюмдар. Булар бул биринчиси навигатор, экинчиси бул Transx деген аппарат. Бул менин навигаторум. Андан сырткары бул эмелер, платежканын аппараттары, DKV Box, Probis, Moto Чехия деген бул жолдон жанагы платный дорогаларда өзү автоматически ушул аппараттар аркылуу төлөп кете берет. Коробкасы автомат, азыр нейтралкада турат. Д-га койсо болот, анан R-ге. Д вперед, R назад. Мунун коробкасы ушундай. Ручной тормоз. Муну басып койсоңуз ручник түшөт. Муну тартып койсоңуз ручник тартылып калат. Бул үстүндөгү полкалары, өзүңүзгө керектүү нерселерди салып сактайсыз. Биринчиси биздин самын сумундарыбыз турат, моламойшелерибиз. Бул жакта идиш аяктарыбыз турат. Биринчи полкада болсо документациялар, бүт документтер турат папкалар менен. Спальный двухъярусный, үстүңкү, астыңкы. Кроваттын астында эки тумбочка бар. Биринчиси кладовка. Бул жакка биз өзүбүздүн майда-чүйдө продуктыларды коебуз. Экинчиси холодильник. Мунун ичинде холодильникке сактай турган нерселерибиз бар. Биз буюрса акырын жылдык. Азыр Калайстан, Франция менен Англиянын чектешкен жеринен прицеп кылып Германияга сапар алдык. Жолубуз шыдыр болсун. Германияга менен жетип алалы.